Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 22 апрель 2023-жыл. Биз Куршап мал базарына келдик, туугандар. Буюрса, Куршап мал базарынан саан уйларды, кунажындарды, ургач эркек букаларды тартып көрсөтөбүз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Азыр бир катар саан уйлардан көрсөтөлү. Лайктан басып турабыз, туугандар, ар бир көрүп чыккан. Саан уй торпок, ургач эркек бука, ургачы. Канчанчы торпогу? Биринчи торпок экен. Акчасы канча, ука? 75. 75 000 сом кеми бар дейт. Желиндерин көрсөтүп коелу. Сүтү торпогу менен өзүнө ылайык желини бар экен. Уй, көрүп турасыздар, кунажын деген, туугандар, жаңы асма. 75 000 сом дедиң, а? 75 000 сом кеми бар дейт. Азыр акырын бул жакта дагы саан уйларды көрсөтөлү. Мында саан уйду көрөлүчү. Саан уй канча болуп атат, ака? 100 000 сом. Торпок, ургач эркек. Эркек торпок. Торпогун өтөлү мындайынан. Торпогу эркек экен. 100 000 сом кеми бар деп атат. Канча торпогу, ака? Экинчи баласы. Экинчи торпогу. Сүтүчү? Билбейм. Сүтүн точно билбейм дейт. Желин көрсөтүп коелу. Желин. Көрүңүздөр. Акырын эми бул жактан дагы саан уйларды көрөлү, кандай болуп атат. Мынада. Азыр бул жерде жаш бала мага тартып жардам берип атат. Канча болуп атат экен саан уй? 90 000 сом кеми бар дейт. Торпогу ургач эркек? Эркек дейт торпогу мына. Канча торпок, ака? Канча торпогу? Экинчи торпогу. Сүтүн дагы көрсөтүп коелу. Мында желин көрсөтөлү. Канча сүтү бар, ака? Алынган дейт, точно билбейбиз дейт. Ушундай бере бер эми. Мына палбан кое бер. Палбан азыр тартып жардам берди, молодец, чың кое бергин. А акырын бул жагын дагы тарта берели. Жанында биз сүйлөп жүрдүк, тартайын, ака, деп келип тур да. Азыр мына баа болуп атат экен. Мен жогору кыламда менен сатам. Канча бердиңиз, ака? 68. 68 берип атасыз. Торпок, ургачы эркекпи, ака? Ургачы. Биринчи баласы. Биринчи торпок экен. Сен кечке билет. 68 бериптир. Жакшы, желиндери орто. Акырын мына саан уй канча экен, а? 100 000. Торпок, ургачы эркек. Эркекпи? Ургач экен, а, ургачы. Мына желиндери жаш бала экен да. Саан уй канча болуп атат, ака? Саны 90 000 кеми бар. 90 000 кеми бар, үч эмчек. Торпок эркек, үч эмчек дейт. Мына сразу айтты, беш алтыны тууган уй дейт. Ушинтип ачыгын айтып турса жакшы, сонун кылып айтты. Ассалому алейкум. Жактан дагы катар көрө берели. Малы карасаң. Саан уй канча экен? 85 000 сом дедим. 85 000 сом кеми бар. Таргыл экен. Торпок эркек. Эркек торпок, өзү менен эмеси сонун экен, өзүнө окшош экен. Жаңы ачма дейт. Жаш кунажы. Сүтүчү? Саабадык дейт. Erkek 5 litre çıkar he. Саат кеч 5 литр чыгып калар дейт го. Саан уй канча болуп атат экен? Саны 95. 95 000 сом. Торпок, ургач эркек. Ургач торпок менен. Канча торпок, ака? Алтынчы торпогу. Алтынчы торпогу. Сүтүчү, ака? 6-7 литр сүтү бар дейт. Мына саан уй 68 000 сомго сатылыптыр. А? Торпок, ургач эркек? Ургач торпогу менен. 68ге сатылып кетти. Ургач торпок канча болду, ака? 35 кем бар. 35 кеми бар. Сурадыбы? 31ге. 31ге сурап атат. Бербедиңиз. Жакшы. Акырын торпоктордон көрө берели. Ургач торпоктор келип калды. Торпок канча экен? 35 000 сом. Сурадыбы? Сурай элек. 35 000 сом кеми бар. Өздөрүнөн кош тартып кой, булар базарчы. Тартып кой. Болду. Болду. Акырын торпоктор канчадан болуп атат? Меники эмес бул, сарматып коюп эле басып кетти. Сарматып коюп кетти дейт. Торпок канча болуп атат? 9,5 алдым, аздан көрсө. 39,5га алдыңыз. 39,5га алынды дейт. Аз маз кошсо берип берем дейт. Дагы көрөлү. Канчадан болду торпоктор, ака? 40тан деп атам. 40 миңден. 40 000 сомдон кеми бар дейт. Сурадыбы? Сурап атат. Канчадан беришти? 70тен сурап атат. 70 экөөнө 70 сурады, бербедим дейт. Ассалому алейкум. Ана 100 000 барды көрдүңбү? Жок. Ассалому алейкум. Каерде? А, кетип атат ана. А, онду кетип калыптыр да. Чыды онда. Торпоктор канчадан болуп атат, ака? Бул 20. 20? 25. 20-25. Ургачыларбы? Ургачы 20-25тен экен. Торпоктор канчадан болуп атат, ака? Торпокторду 38ден деп атам. 38ден кеми бар. Сурадыбы базар? Сурайлы. Сурай элек. Жакшы, сурай элек дейт. Мына кулажындар канчадан экен, аба? Эко. 60тан. Мынансычы? 55 кеми бар. Мыналар 60тан кеми бар дейт. Кысырларбы? Кысыр бозу кандай, аба? Кысыр. Кысыр. Мынанысы семиз экен. Кысыр дейт, туугандар. 60тан, 55тен дейт. Акырын эми эркек торпоктордон көрө берели. Бүгүн айтка бир аз, кечээ айт болгонго негизинен аз торпоктор. Торпок канча экен, ака, ушу торпок? Семиз экен жаныбар. 35. Канча сурады? 31,5 сурап атат. Бербедиңиз. Жакшы, эти бар экен. Дейм. Байтыбы? Канча бердиңиз? Канча берип атасыз? 48. 48 бердиңиз. Эркек. Эркек торпогу 48 000 сом берилип атат. Бербей атат. Мына эркек торпок, ака? Канча деп атасыз? 30 000 сом. Канча сурады? 25. Ангустун балдары окшойт, а? Окшош берет экен. Кайсында экөнүбү? Торпок көрүп атат окшойт, а? Жакшы. Бош коюн алып сатып туруп. Вот. Канчадан болот экен кошкойлор? 30дан кеми бар. 30дан кеми бар. Эркек торпоктор. Сурадыбы? Канчадан беришти? 25тен берди. 25тен сурады, бербедим дейт. Эркекпи? Канча деп атасыз? 35. 35 000 сом. Канча сурады? 34. 34 сурап атат. 34 сурады, бербедим дейт. Жакшы, акырын сурай берели. Мына чоңго канча экен торпок, ака? Ассалому. 55. 55 коюп бересиз. 1 жаш болуп калдыбы? 1 жаш болду. 1 жаш болду дейт буюрса. Жакшы. Мына чоңго канча экен? 75 деп атасыз. 1 жаштан өттү, а? Торпок. Торпок 75 деп атам дейт. Канчадан болуп атат, ака? 60тан. 60тан кеми бар. Кеми бар азмат. Бешөө тең эле. Бешөө тең эле. Бешөө тең 60тан кеми бар бир аз дейт. Базар канчадан берди? 53, 54. 53, 54 менен берип атат. Бербедиңиз. Жакшы. 90га берет. Канча дейсиз? Канча өзүң? 50 кеми бар. 50 кеми бар дейт. Канча экен? 70. 70 000 сом. Жашычы? 1,5 жашар 70 000 сом кеми бар дейт. Мына бука канча экен? 70. Жашычы? Торпок. 70 000 сом кеми бар дейт. Базар канча берди? 63. 63 сурады, бербедим дейт. Торпоктор канчадан болуп атат, аба? Торпоктор канчадан болуп атат? Торпокторду 65 деп атам. 65. Мынанысы? 53. 65, 53 дейт, туугандар. Ушундай, туугандар. Бүгүн Өзгөн Куршап мал базарында соода ушундай болуп атат. Каналга катталып, колдоо иретинде ушул видеого сөзсүз бирден лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар. Ассалому алейкум.